4 жаш. Жаңасы. Беш кашка экен жаныбар. Бурсаң. Басышы жайында экен, басышы. Ноқатта. Кайтарып эми. Ассаламу алейкум, Ошкор YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер, балбандар. Биз саламды сиздерге бүгүн Ноокаттын центринен айтабыз, чыгарылышыбызды улантабыз. Байкап, экрандан алыстабай туруңуздар. Мына жаш саяпкер чабандездердин колунан жакшы ат менен бир бээ сатылат экен, сиздерге маалыматын алып жеткирип өтөбүз. Мына андыктан атты колдон чыгарып жибербеңиздер, атты байкап туруңуздар. Биринчи номерде ушул болот экен, беш кашка жаныбар. Бүгүнкү чыгарылышта сиздерге мына Аятулла чабандез көрсөтүп берет. Ноокаттын центри, Бостон айылында турабыз. Аятулла, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, келиң экен. Келдик, ден соолуктар жакшыбы? Күчтүү чыгарылыш болот окшойт, э? Ассаламу алейкум. Сындуу нерсени минип чыктың го. Беш кашка экен, э, келишкен. Эми мунун жашына токтолбойлубу, Аятулла? Баштаганда эле жашынан баштайлы. Канча жаш? Жаш эке 4 жаш болду. 4 жаш, жаңасы. Ооба. Улактары тамай эке. Улак тамай, салым чабылганбы? Чалынып, чабылып жүргөн эке. Өзүбүздүн мына таке улактарга чабылып. Кандай улактарга салынып чабылды эле, Аятулла, айтсаң улактарыны. Өзүбүздүн мына таке улактарга салынып, Теке улактарда жүргөнбү? Ооба, быйыл ошол улактарда жүрдү. Бирок топко кириши, чыгышы бар жогу жакшы. Жооп кирип Жооп. чыгышы. Жооп. Күлүктүгү кандай мындай? Күлүктүгү күлүк эке. Күлүктүгү Мына бар. мойнулары, дене мүчөлөрүнү. Күлүктүгү дагы күлүкпү? Күлүк эке. А поворот, движениелери кандай? Повороттары жакшы эке. Оңго солго бар жогу жакшы. Ат багуудан эм чыккан окшойт, э, мына кернегенине караганда. Неме кылып, бир эки күн болду менен. Көкүрөктөрүн колго жоош элеби? Колго жоош эке, жаш балдагы неме кылса болот. Жеп ичиши кандай? Жеп ичиши зыңк. Бою канча чыгып калат бою? Боюн бийиктиги эке 160 чыгып калат. 60тын тегереги, э? А, тегереги. 60 деп кое берели. Плюс минусу менен. Ошондо порода кандай эми? Порода өзүбүздүн кыргыз жылкы эле эке. Кыргыз жылкы? Ооба. Местный эле. Местный эле. Бул канчадан бери кармайсың? Эми мунун ата теги кандай болду? Буну Кыргыз аке, жылкысы болсо. Ата теги мынабун атасын өзүбүз сатканбыз да бунучу. Атасы Аждар деген ат болгон. Ажидар. Мынабу Лейлек жакта, Испана Лейлек жакта чабылып жүргөн өтө атактуу аттын баласы бул. Ажидардын баласыбы? Ооба, өзүбүз ошодон бир бала берчи деп ошону алып келгенбиз да, улакка чабайлы деп. Ошонун балдарынан экен да өзүңөр саткан аттын, э? Ооба. Ама улакка жаңы үйрөнөм деген балдар болсо, үйрөтөт эке бул. Токто, азыр эми төрт казыгы тазабы аттын? Төрт казыгы эке таза, бирок мына жагына неме болуп, Ha, байланып кичине турганда- мындай эме бар экен, э? КамАЗ келип эле чөчүп, зымга илип алды да. Өзү негизи үркпөйбү? Жок, үркпөйт. Сыйрылып калыптыр да кичине. Сырылып калды. Бирок ден соолугуна эмес. Үстү кандай аттын? Үстү ток эке. Тулобу. Бастырчы мындай чатка аяктарын аркаңызды. Атат экен да кое берген эле, а? Буга кайманат коюлганбы, коюлган эмеспи эми? Ошол атасынын каймана аты Аждар болуна, биз дагы Аждар деп жүрөбүз эке. Ажидар деп жүрөсүңөр. Аждар деп жүрөбүз эке. Ондо жакшы эле мына улактарга чабылган ат экен да былтыры. Кайтара берем. Поворотторун көрбөйлүбү бир кичине кичине. Болду, болду. Өзүң эле чабып жүрөсүң. Өзүм эле Муну чабып. ким сатат эми? Буну өзүм сатам эке. Өзүң сатасың. Өзүм сатам. Үйдө башка адам сатпайт, өзүң эле сатып Өзүм эле бересиң. сатам эке, өзүм чабып жүргөн улактарга. А, өзүң чапкансыңбы? Өзүм чапкам. Эми баасына токтолбойлубу, укпайлыбы мунун баасын? Ажидардын баасы канча? Баасын эке жөн эле кылып коем. 200 миң деп койдум эке баасын. Базар баасын деле. Базар баасын деле 200 миң деп койдум. 200 миң сом. Биринчи номерде ушул болду. Ажидар беш кашка. Мындай ат, сындуу келишкен ат издегендер экранда көрүп турган же акырында номерин ооз эки түрдө дагы айтабыз. Байланыша бересиздер. Азыр чапканы болбойт окшойт, э, же чабасыңбы? Тердеп. Семизирээк болуп калды да. Тердеп турат, э? Тердеп калды. Бекер эле алиги жаңы чыкса, бузуп болбосун дагы. Бузуп болбос. А жаккан болсо, келип көрүп, минип көрө берет, э? Көрсө болот. Ат эми минип көргөндө билинет да, үстүнө Минип чыгып. көргөндө эле билинет да, аке. Ондо соодага береке. Эми бээлерди алып чыгасың, а? Биринчи Бээлерди. Номерди ушул болду. Мынакей, атты көрдүңүздөр. Колдон чыгарбаңыздар, мына, Аждар деп койду. Мына, туруп калганы өзү байкалып турса керек сиздерге дагы. Эми мына балалуу бээ чыкты экинчи номерде, кулуну менен экен, мынакей. Атыла, токтото берем. Атыла, бул канча жашта бээ эми? Канчаны тууган бээ? Бээ, аке, азыр 6 жаш болду. 6 жаш. Экини тууган. Мына, экинчи баласыбы? Экинчи баласы. Кара байыр эле беби, кыргыздын эле? Кара байыр эле, кыргыз жылкысы. Кулуну эркек ургачы мунун? Кулуну эркек. А, эркек кулунбу? Эки туяк ак экен, э, жаныбар. Кулун экен, эркек кулун. Кулун канча айлык кулун эми ушул? Кулун азыр, аке, 3 айлык болду. Октябрда 4 айлык болот да. Октябрда 4 айлыкпы? Aa. Бээнин артыңкы эки туяк ак. Колго жоош элеби? Колго жоош, аке. Э, мына эмне болду моюн? Бул жер, аке, сыйрып алганбы же эмне болгон мен. Жара экен да. Жара кандайдыр, болуп калды да. э? Бул зыяны жок. Зыян жокпу? Жок. Өзү путу колу таза бээнин, Таптаза, аке. кулунунун. Таптаза баары. Таптаза. Ооба. Мингиби, минги эмеспи бээ? Жок, аке, минги. Минилги эмес. Жок. Сабанам эмес сонда, э? Сабан, аке. Сабанбы? Сабан да. Сабаса болот. Салса болот. Азыр кулундан кийин качканбы, кача элекпи бээ? Мындан кийин, аке, өзүм мына жерде бир акам бар. Европа аттарды кармайт. Ошол өзүм бээлерине коюп аткан экен. Алып барып эле өзүм дагы коюп койдум. Азыр Европа 1.80 атка койдум. 1.80 аттан 1.80, качканбы азыр? Ооба, качты. Азыр мына курсактары дагы кеңирип неме болуп калды. Кудай кааласа, алиги пешене тууйт дегендей, кулунду пешене тууйт дегендей, берсе, Европа тууп бериши дагы мүмкүн экен да, мындай пешене болсо, жакшы кулун бериши мүмкүн экен да. Мүмкүн, аке, кудай кааласа. Кудай кааласа, эми пешенеден аягы. Буягы пешене. Кулуну менен сатылат экен да бул ошондо, э? Кулуну менен. Кулуну менен бул азыр бою канча чыгып калат эми? Бою мунуку да 1.60 чыгып калса керек. Бул 1.60ка барбаса керек, 55 окшойт, а, 55тин тегереги. Эми кулун, мына, кулундун атасы кандай, билбейсиңби? Атасы ушул Россия ат деген да, аке, буну. Россияга коюлган дегенби? Кулуну менен баасы канча эми бээнин? Кулуну менен, аке, менин баасын 180 000 дедим. 180 000. Кеми Кеми болот. Кеми болот. Эми номерлерди айтып өтпөйсүңбү, Атылла? Номерлер, аке, 0708. 0708 менен. 91. 91. 02. 02. 81. 81 номери менен байланыша берет. Атаң сатпайт, өзүң эле сата Өзүм эле бересиң. сатам, аке. Байланыш номерлери Телеграм, WhatsApp эмне иштетесиң? Бар, иштейт. Экөө тең иштейт. Телеграм, WhatsApp бар. Экранга жазып коебуз чоң кылып. Мынакей, баалары айтылды, туугандар. Бээ издегендер, мына, кулунду бээ менен жакшы сындуу ат ноокаттын центринен, Аятылдадан чыкты. Биз ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ар бириңиздер, мына, жылкы сүйүүчүлөр, алып калыңыздар. Ошондо бунун ден соолугу жакшы, а, бээнин жеп ичиши? Жеп ичиши бар жогу жакшы. Сөз жок. Сөз жок. Ондо соодага береке берсин, биз чыгарылышыбызды жыйынтыктадык, мынакей. Саламатта калыңыздар.